Шаардык кеңешке кайталап шайлоого добуш берүү жарыяны активдүү уланууда. Калаадагы 55-55 шайлоо тилкесинде добуш берүү жарыяны таңкы саат 8:00 мамлекеттик гимн менен башталды. 1422 шайлоочунун тизмеси такталып, электрондук базада камтылган. Илдеттин жугу коркунучу күч болгондуктан ар бир шайлоочунун социалдык аралыгы сакталып, дене табы текшерилүүдө. Беткап жана медициналык каражаттар акысыз таркатылып, аймактык дарыгерлер жарандардын саламаттыгын көзөмөлгө алган. Тилкеде талапкерлердин өкүлдөрү жана көз карандысыз байкоочулар шайлоонун жүрүшүн баамдады. Массалык маалымат каражат өкүлдөрүнө дагы ачык чагылдырууга тоскоолдуктар жок. Бизге келип тизмем чыкпай калды деп катталган болгон жок. Өткөнкү да 1402 болсо, значит азыр ошол чыкпай калгандар кайра өзүнүн ошол участкасына өтүп, ошон үчүн 1422 голос болду да. Эми өткөнкү шайлоо менен салыштырмалуу болсо, ошондо деле ушундай болгон. Азыркы штабта эми 80 адам мына 1 сааттын ичинде да. Мен ойлойм, эртең менен ушу жумушка кетип аткандар келип өтүп кетишти. Андан кийинкилер эми бүгүн выходной, эми келсе керек деп ойлойм. Шайлоого тиешелүү каражаттарды баардыгы толугу бир камсыздалган. Таңга мал келдик. Улуттар биримдигинин партиясы, элдик партиясынын өкүлү болом, ширимде өкүлү. Мыйзам бузуу боло элек, Кудайга шүгүр, адамдар баардыгы активдүү катышып атат. Азыркы учурда ошо активность, адамдардын активностун байкап атабыз. Мен Ататүрк партиясынын ошо байкоочусу. Эртең менен саат 7:30 келип, абдан жакшы чүчтүү улак тарткандан бери катыштым. Шайлоо комиссиясы баары толук катышты. Эч кандай тартип бузуулар болгон жок андан бери ушу жакшы өтүп атат, эч кандай мен жалобум жок. Шайлоо бөлүмүндө кала башчысы Талайбек Сарбашев дагы жарандык милдетин аткарып кетти. Өнөктүк мезгилинде ат салышкан партияларга бирдей шарт каралып, одоно мыйзамсыз аракеттер катталбаганын билдирди. Каладагы 78 шайлоо тилкесине БШК өкүлдөрү менен бирге жабдыктар орнотулуп, тартип сакчылары коопсуздукту тескеп жатканын кошумчалады. Кала башчысы шаардын эл өкүлдөрүн тандоодогу мүмкүнчүлүктү пайдаланып, ар бир жаран өзү жоопкерчиликтүү болушун белгиледи. Социалдык тармактардагы административдик ресурс тууралуу маалыматтардын баары иликтенгенин, эч бир партияга тиешеси жок экендигин айтты. Кайталап шайлоо коомчулукта саясий маданияттуулукту калыптандырып жатканына токтолду. Ачык эле айтам, ошол өткөн шайлоодо дагы Ош шаарында мындай одоно мыйзам бузуу болгон эмес. Эми бул кандайдыр бир борбордук шайлоо комиссиянын чечими болду. Биз ага баш ийишибиз керек да. Анан бүгүнкү күндө дагы мына кээ бирки коомдук саясий ишмерлер дейбизби, бир партиянын жетекчилериби дейбизби, мына алдын ала келип ушул шайлоодагы админ ресурс менен колдонуу менен өтө таза өтпөйт деген алдын ала божомолдорду айтышып атат. Мен шаар башчысы катары башымды бийик көтөрүп туруп айтам, эч кандай негизсиз биз мурунку шайлоодо дагы админ ресурс колдонгон эмеспиз, мына бүгүнкү шайлоодо дагы баардык нерсеге калыс адилеттүү туруп бердик деп ойлойбуз. Анан биз ар бир шайлоочуну эч качан колунан кармап участкага алып келип, мына партияны шайла деген эмеспиз. Буга мына өзүңөр дагы шайлоочу катары билсеңиздер керек. Ош шаардык кеңешине 9 партия каттоодон өтүп, 45 мандатка 663 талапкер ат салышууда. Кала боюнча 78 шайлоо тилкеси түзүлүп, бүгүнкү күндө 152800 жарандын тизмеси такталган. Үгүт өнөктүгү мезгилинде мыйзам бузган 22 кайрылуу катталган. Анын ичинен 7 даттануу орчундуу эреже бузуу катары тастыкталып, сотко чейинки өндүрүштөн үстүндө 10 арыз укук коргоо органдарынан борбордук шайлоо комиссиясына өткөрүлгөн. Шаардыктар шайланып келчү эл өкүлдөрүнүн каладагы социалдык көйгөйлөрдүн чечилишин күтөт. Келечекте азыркы шайланып жаткан депутаттардан биз мындай көпчүлүк мына бала бакча, мектеп багындай сфераларына көбүрөөк көңүл бурсу деген, анан тазалыкты көңүл бурсу. Санитардык талаптар бар экен, себеби аралык сактап кирип атабыз. Анан маска менен бул жакта атат. Биздин дене табыбызды текшерип, анан баягы эле себеп атат да колубузга антисептиктерди. Бул жакта дагы 1,5 метр аралык сактаган кирип атабыз. Балдарыбыз Россияларда жүрөт, сат сом болуп, ашы үчүн машиналарда биз эми келечегибиз ушул жакшы болушту истейм анда. Кейин ушу балдарыбыз, небере чебереларыбыз эми келечегиде жакшы болуп, башка юртларда жүрмөй, ушу өзүбүз, ошумузда жүрүп, иштеп келечегилерде. Şunu halim ben.
Pandemiyanın tolkunu küçügöндүктөн иштелип чыккан алгоритмге жарашы ар бир мекемеде дезинфекциялык туннель орнотулуп, социалдык сызыктар чийилген. Жогорку окуу жайдагы 52-82 шайлоо бөлүмү Сулайман Тоо муниципалдык аймактын жашоочуларын тейлейт. Учурда 1909 жарандын тизмеси такталып, атайын тактайчак элинген. Башка бөлүмдөргө салыштырмалуу өнөктүккө келген жарандардын агымы көп. 1 сааттын ичинде эле 300 шайлоочу добуш берген. Кезек күтүү көп болгондуктан тартип сакчылары аралыкты сактоону көзөмөлдөөгө өткөн. Добуш берүү башталгандан бери дене табы көтөрүлгөн жаран байкалган жок. Өзүңүздөр көрүп тургандай 230 шайлоочу азыр өттү. Калган күндөгүдөн башкы шайлоолорго айырмаланып азыр күнкүдө көптөгөн көз караштар менен караганда абдан активдүү болуп жаткандыгы белгиленип жатат. Ар бир шайлоочуга 1,5 метр аралыктар сакталып, мед кызматкерлери тарабынан текшерилип, киргизилип жатат. Ал эми бул жакта бизде техникалык каражаттардын бар жогу Кудайга шүгүр жакшы иштеп жатат. Урна бар жогу бул жакта байкоочулар отурат. Ушул убакка чейин бир дагы ден табы көтөрүлгөн катталбады. Бардыгы жакшы өтүп атат. Карап температурасын өлчөп ар бир больнойду колуна антисептик себип киргизип атабыз. Ушул убакка чейин биз дагы катталган жок. Талаптарды чтоб дистанцияны сактаганга аракет кылып атабыз баарынча, бирок элдин баары кичине күн тийгендеби, топтолуп же шашып атабы, башка кичине эмне кылып атат, бирок баардыгы бул жерде дистанция менен наракта 2-2 киргизип атабыз, наракта топтолбосун деп. Каланын калкы Жыршак Ашкан Манас Ата кичи районундагы 53-03 тилкесинде шайлоочулардын келүүсү солгун. Тилке мектепте болгондуктан санитардык нормалардын сакталышына толук мүмкүнчүлүк бар. 2171 шайлоочусу бар участоктун 17-30 карата 463-ү өз добушун берген. Тилкеде 8 партиянын тең өкүлдөрү жана көз карандысы байкоочулар шайлоонун жүрүшүн көзөмөлгө алды. Техникалык катачылык болгон эмес. Бир урнанын иштөөсү начарлап 10 мүнөттө кайра калыбына келген. Бөлүмдө борбордон келген көз карандысыз байкоочулар добуш бир процессинде мыйзам бузган аракеттер байкалбаганын билдирди. Кече күнү 18 жаранга көчмө урна уюштурулган. Форма 2 үлгүсү жок болгондуктан кезек күтүү эч бир шайлоо тилкесинде орун алган жок. 463 болуп атат. Аябай, явка азыраак болуп атат. Же ысыкка байланыштуу кандай экенин билбейбиз азыркы учурда. Калып мүчүлүштөр анты болгон жок, кичине болду, бирок орду да сразу оңдолду. Андай булеттен сүлеттенге зыян келип кандай нерсе болгон жок. Жакшы эле өтүп жатат. Кээ бир эле прессалардан мен прессалардан суранып кетет элем. Мына жаш кыздарда эми сиздер деле жаш экенсиңер, ошо жаш кыздар келип туруп эле ал даражада кылбагылачы чоң чоң аялдарды. Бизди мына өздөрүнүн кызыкчылыгы түшүнбөдүм. Ушундай кылып эле жаман кылып терс жак көрсөтүп туруп эле анан өздөрүн жакшынакай кылганы бул деген болбойт да. Баардыгыбыз мусурманбыз, бирок Кудай бар да. Турабы. Кудай эсебин табат да. Каланын ички иштер башкармалыгынын электрондук журналына 31 даттануу келип түштү. Анын 15 иликтөөгө алынып, 8 материал соттук кароого жиберилген. Даттануулардын басымдуу бөлүгү аймактык шайлоо комиссиясына өткөрүлүп берилген. Эреже бузуулардын катарында ээн баштык кылгандары тастыкталса, жети арыз боюнча тараптар добуш сатып алууга шектүү катары тергөөгө чакыртылды. Өнөктүктүн калыс өтүшүн камсыздоо жана мыйзамсыз аракеттерге ыкчам чара көрүү үчүн 10 тергөө тобу түзүлгөн. Шаарда азыркы тапта коомдук саясий абал туруктуу сакталып, мыйзамсыз баш аламандыкты уюштуран күчтөр жок. Жалпыга маалымдоо каражаттары тарабынан андан сырткары социалдык тармактарга тараган видеолор боюнча 4-5 материал келип катталган. Алар баардыгы Ош шаар иштер башкармалыгына маалыматтарды электрондук журналына катталып, бүгүнкү күндө кароо иштери жана тактоо иштери жүрүп жатат. Атайын ыкчам топтор түзүлгөн. Бул боюнча атайын жергиликтүү шайлоо участоктарында ошондой эле бөлүнгөн аймактарында ыкчам иштерди алып баратат. Кандайдыр маалымат келип түшөбү же шайлоочулардын добушун сатып алуу же кандайдыр шайлоо комиссиясына тоскоолдук кылган маалыматтар түшкөн жерге ыкчам барып ошол жерде тийиштүү материалдарды чогултуп тийиштүү бөлүмдөн көрсөтмөлөрдү алып бүгүнкү күндө ишти алып барып жатышат бардыгы. Каланын борбордук бөлүгүндөгү 52-78 тилкесинде шайлоочулардын активдүүлүгү күндүн экинчи жарымында күчөгөн. Өзгөчө мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн тийиштүү шарт каралып, кезексиз добуш берди. Бөлүмдө 2413 жарандын тизмеси аныкталган. Шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү шайлоонун кынтыксыз өтүшүн камсыздап жатты. Талапка жараша бюллетендер коргоого алынып, тизмеде каралган шайлоочуларга бет кап жана мээлей милдеттүү түрдө берилди. Техникалык мүчөлүштүктөр болгон эмес. 18 саат 16 минуттага 947 шайлоочум өттү. Ал деген 39% түзөт. Бизге мэрия тараптан бүтүн маска, антисептик бүтүн мэрия тараптан берилген.
sanitardık ericiler saktalı vatat özünüzler kuruvatastarına sırtta milisa hizmetkileri, cana medisina hizmetkileri ağır bir kelgen şaylı uçunun temperaturasını ölçüp maska verip anan kirgiz vatat. Teknikal müşürüştür cüz verdi mende. Al teknikal müşürüştürü sözsüz neme forma menen akıt tolturup bütün baykoçuların menen birgelikte kol koyduk. Al teknikal müşürüştürü menin oşal operatörüm Nurbek Kızay Kökül dar oşal cerden tezdetip bayağı teknikalık nemen kızıp ketkenini baylanıştı ölçürüp kaytadan jandırıp 3 minutada kayda kalıbına keldi. Oş şaarında saat 18.00'ge karata 55.611 şaylochu öz tandoosun jasadı. Bul jalpı şaylochulardın 36.41% tüzöt. Oş aymaktık şaylo komissiyasının törögasısı Urmat Attokuruftun maalımatına karaganda aprelde bolu ötkön şaylodogu körsötküçkö karaganda 2208 şaylochuga az. Bişкек, Ош жана Токмок шаарларында добуш сатып алуу фактылары аныкталып 11 апрелде өткөн шаардык кеңештин шайлоосунун жыйынтыгы жараксыз деп табылган. Абдумалик Базарбаев, Эркин Бакиров, Ош ТВ. 11 июлга карата коронавирус дагы 1295 адамда аныкталды. Бишкек шаарында 761, Ош шаарында 46, Чүй облусунда 139, Ош облусунда 41, Талас облусунда 19, Нарын облусунда 32, Сыкөл облусунда 45, Жалал-Абад облусунда 98, Баткен облусунда 114 адамдан илдет табылган. Ал эми бир суткада 758 адам илдеттен сакайды. Сутка ичинде COVID-19 илдетинен Бишкек шаарында 8 Ош шаарында бир бейтап каза тапты. Бүгүнкү күндө стационарларда коронавирустан 4636 бейтап амбулатордук түрдө 13000 адам дарыланууда. Бир сутка ичинде өлкө боюнча 72 медициналык кызматкер коронавирус жуктуруп алгандыгы аныкталды. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 139648 адам коронавирус жуктурган. Бом Капчыгайында балдарды ташып келе жаткан автобустардын катышуусунда жол кырсыгы катталды. Чүй облусу боюнча жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылган бөлүмдөн кабарлагандай, Голливуд лагерден чыккан автобустар жол инспекторлорунун коштоосунда Бишкек шаарын көздөй бара жаткан. Кайгол милициясынын алдында келе жаткан Honda үлгүсүндөгү автоуна бетон парапетти сүзгөн. Аны көргөн автоинспекторлор дароо токтотушкан, артта келе жаткан эки автобус токтоп, бирок үчүнчү автобус кандайдыр бир себептерден улам токтобой келип, алдыдагы автобусту сүзгөн деп айтылат маалыматта. Алынган маалыматтарга караганда бир чоң адам жана 4 бала жабыркап аймактык ооруканага жеткирилген. Бүгүн Ош облусунун Алай районунда жол кырсыгы катталды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы билдиргендей, Ош Сарыташ Эркеш тамууна жолунда Lexus жана Toyota үлгүсүндөгү автоунаалар сүзүшкөн. Кырсыктын кесепетинен бир аял жана бир эркек адам каза тапкан, 3 жүргүнчү жабыркаган. Жерине 4 куткаруучу тартылган, бирок алар жеткенге чейин жергиликтүү тургундар каза болгон жарандардын сөөгүн унаадан чыгарышкан. Жабыркагандар тез жардам кызматы менен Алай райондук ооруканасына жеткирилген. Бүгүн Кыргызстанга Кытайдан 1,250,000 доза Sinopharm вакцинасы алынып келинди. Бул тууралуу министрлер кабинетинен билдиришти. Анын 1,100,000 дозасын өкмөт сатып алган, калган 150,000 дозаны Кытай кайтарымсыз жардам катары берген. 1,250,000 доза вакцина 625,000 адамды эмдөөгө жетет. Кыргызстанда калктын 70% же 2,187,000 адамды эмдөөдөн өткөрүү керек. Анын ичинде артыкчылыктуу топ 1,312,000 адам эмдөөдөн өтүүсүз арылды. Кытай эл республикасы бизге көптөгөн жардамдарды берип келет. Өзгөчө ушул пандемия учурунда бизге буга чейин 150,000 доза эң биринчилерден болуп Кыргыз республикасына өзүнүн жардам колун сунду эле. Андан сырткары дагы 150,000 доза вакцина жардам катары келди. Буга да терең ыраазычылык билдиребиз. Андан сырткары биз өзүбүз дагы урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевичтин тапшырмасы менен Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети чечим алып 1,100,000 доза сатып алдык. Ушул Кытай эл республикасынан Sinopharm компаниясы өндүргөн вакцинаны. Урматтуу мекендештер, ушул келген вакцина боюнча азыр баардык региондордо даярдыктар жүрүп жатат. Жалпы жарандар туура кабыл алып, эмдөөгө активдүү катышып берет деп мен терең ишенемин. Анткени урматтуу мекендештер, бул пандемияны жеңүүнүн бир эле жолу ушул вакцина.
Бүгүн Бишкек уактысы боюнча түнкү саат 1:00 Европа чемпионатынын финалында Англия менен Италия ойнойт. Беттеш Лондондагы Уэмбли стадионунда өтөт. Англия Европа чемпионатын бир дагы ирет жеңелек болуп, анын финалына алгачкы ирет чыгып жатса, Италия 1968 жылы гана Европа чемпиону болгон. Белгилей кетсек, Европа 2020 былтыр 12 июндан 12 июлга чейин болуп өтмөк. Бирок коронавирус пандемиясына байланыштуу быйылкы жылкыга калтырылган.